Биздин Ысык көлүбүз Балыкчы шаарынан башталат. Ысык көл эң чоң туздуу көл болуп эсептелинет. Анын орточо тереңдиги 278 метр, көлөмү 1738 километр куб. Тегерегинин баары тоолор менен курчалгандыктан, кышында жылуу жана жайында салкын болуп турат. Ошондой эле Ысык көлүбүздө түркүм түрлүү чымчыктарды көрүүгө болот. Мисалы, фламинго, аккуу, өрдөктөрдүн түрү көрүүгө болот. Балыктардын түрлөрү көп. Алардын ичинде форель жана башка көп түрү бар. Биз үй бүлөбүз менен кышы жайы көлгө барып турабыз. Мага өзгөчө кышында барган жагат, анткени бир башкача кооз жана тынч болуп турат. Көптөгөн акындарыбыз Ысык көлүбүзгө суктанып, сүйүүлөрүнө арнап ыр жазышкан. Алардын ичинен Алыкул Осмоновдун «Ысык көл» деген ыры жагат. Ысык көл кээде тынч да, кээде толкун, толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырдуу сендей жолдош күткөн жокмун. Ысык көл кээде тынч да, кээде толкун, жарга уруп жаркылдаткан жаштык отун. Турмушта канча курдаш күтсөм дагы, бир кыял мындай курдаш күткөн жокмун.